дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын 4-сү башталууда. Нурбек Кожобеков бул ачылышта Кыргыздын кызыл байрагын салтанаттуу көтөрүп өтөт. Кыргызстандан оюнга катышуу үчүн спортчулар жана машыктыруучулардан турган жоон топ курам келди. Аларды баштап Нурбек Кожобеков алдыңкы катарда басат. Бир чети сыймык, экинчиден жоопкерчилиги күч болгон мындай миссиянын ага жүктөлгөнүнө толкунданып турат. Албетте, элдин бардыгы спортсмендер жанагы бизде көрмөң болуп келген бардык Кыргызстандыктар бардыгы добуш берип, бир колдон добуш берип, мага ишенип жайлашты да мен. Бул албетте жооптуу, бул эми жеке эле жалгыз кызыкчылык эмес, мамлекеттин кызыкчылыгы болгон үчүн булан да берки спорттордон да ушу желекти көтөрүп, намыска жарап бардыгыбыз бир мыштымдай болуп чогулушту. Салтанаттуу ачылышта эң көп катышуучу биздин өлкөдөн болду. Белдештерге Кыргызстандын атынан 148 спортчу келген. Көкпөрү, таяк тартыш, күрөштүн түрлөрү боюнча келген катышуучулар байгени бербейбиз деп шымаланып турушат. Балдар жакшы даярдыкта болду, сборлорду өттүк. Кудай буюрса, намысыбызды алдырбай, тубузду бийик көтөрөлү деп жеңишке жетишебиз деген жакшы сезимдер менен настройдобуз. Изник көлүнүн жээгинде салынган 4-сү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары стадионунда эл жык жыйма толо. Ортосуна күн орногон чамгарактуу желек көтөрүп, ак калпак кийип кыргыз спортчуларын сүрөөнгө алгандар мында арбын келген. Алар алыс жакындан келгени менен курааны бир. Алга Кыргызстан! Алга Кыргызстан! Биринчи, экинчи, үчүнчүсүнө мен катышкам. Ошого салыштырмалуу буякта кандай уюштурулат экен, ошону көрөлү деп келдик. Биринчиден, экинчиден ушу түрк элине ыраазычылыгыбызды айтабыз. Анткени ушу кыргыздар кашандыр убактарда ушул жака жардам берген экен деп ошону эске алып, ошо биздин ата бабалардын эстелиги жаткан жерди өткөрүп атат. Рахмат айтабыз. Ушул биздин көчмөндөр оюну илгертеден келген оюн дайыма ушундай болуп өркүндө өсө берсин. Биз түрк язычный элдер болгондуктан биздин эле кардаштар түрк элдери булар дагы мына аракети менен жакшы жасалгалы болуптур. Эми биз кыргызбыз да. Кыргыз болгондон кийин алардыкы эми мына аракет аябай чоң болуптур. Эми мына азырынча мен жакшы деген бааны берем. Биринчи оюндан баштап бул 4-сүгө чейин активдүү катышкан, активдүү колдогон буйурмандар болуп эсептелебиз. Анын ичинен ушу көкбөрү боюнча ушу желегибизди желбиретели деп атайын келдик. 70ге чыксак дагы ушу элибизге бир салымын кошкон азаматтарды өйдө көтөрмөлөп ошолорго бир дем берели деп келдик. Белгилүү балбандар Мирлан Эралиев, Чыңгыз Чалабаев деген сыяктуу жакшы даярдыктагы тажрыйбалуу балбандар да бар, андан сырткары жаш балбандар да бар. Эми уюштуруу иштери буюрса жакшы эле экен, анан бирок баягы кичине погодасы болсо Ысык көлдүн погодасына окшош, бирок анча мынча нымдалышып турат экен да, ошондой бар экен. Эми кыргыз жеринин табиятын окшоштурбасына аракет кылып турат чындыгында. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Негизгиде биз күйөрманбыз. Ушу кыргыз элин, кыргызстан ушу спортчуларды колдогону келдик, аттайылап ушул жака пенсионный возрастыбыз бардыгыбыз. Алга Кыргызстан демекчимин да. Түркия Бурса провинциясы Изник шаары 4-сү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары расмий ачылып жатат. Мынакей Кыргызстандын курама командасы оюндун расмий ачылышынан, расмий жүрүштөн өтүп бара жатат. Ысык көлгө символикалуу окшош болсун деп Изник көлүнүн жээги тандалып, оюн расмий түрдө башталып жатат. Ачылыш аземде орун алган дагы бир маанилүү белги Кыргызстандын мөңгүлөрүнөн алынган суунун Изник көлүнүн суусу менен кошулушу. Түрк боордоштор айткандай, бул ата мекенден эне мекенге келген суу. Санын даалында келген суу бүгүн Изник көлү эле булушушак. Көчмөндөр оюндарынын тарыхый тамыры терең. Изник көлүнүн аймагында өтүп жаткандыгы тектеш элдер үчүн маанилүү экендигин президент Эрдоган дагы ачылыш аземде сүйлөгөн сөзүндө билдирди. Айрыкча азыркы кыйчалыш саясатта бул өтө маанилүү экендигин айтты. Бөлгөмүздүн дини ве этник чатышмаларына биз мекендеген чөлкөмдүн диний жана этникалык карама каршылыктарга, чыңалуу жана каатчылыктарга чулганган доорунда тынчтыкты, колдоону, жардам берүүнү ураан туткан бул оюндар биригүүнүн платформасы болгонуна ишенем. Бүт бир иш бирлиги платформа болгонуна инанам.
расмий ачылышка катышкан соң президент Садыр Жапаров Түркия президенти Эрдоган менен жолугушту. Лидерлер кыргыз-түрк кызматташтыгынын кеңири чөйрөсүн талкуулап, саясий, соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык тармактардагы байланыштарды бекемдөө маселесин талкууга алышты. Ошондой эле эки тараптуу стратегиялык кызматташтыкты мындан ары чыңдоо дүйнөлүк аренада тараптар бирин-бирин колдоого алышы керектигин билдиришти. Көчмөндөр оюндары өтүп жаткан Изник аймагында кыргыз жоокерлерине арналган күмбөз бар. Президент иш сапардын жүрүшүндө бул жайды да зыярат кылып, арбактарга Куран багыштады. Кыргызлар түрбеси деп аталган бул мемориалдын тарыхына келсек, алгачкы Осмон доорунда Изник шаарын алуу үчүн салгылашта курман болгон кыргыз жоокерлерине арналып, Султан Орхан Гази тарабынан мындан 7 кылым мурда тургузулган. Ошондой эле өлкө башчысы Бурса шаарындагы Осман Гази жана Орхан Газинин күмбөзүнө зыярат кылды. Бул эки тарыхый инсан бүгүнкү заманбап Түркиянын баш атында турган Осман империясын негиздеген ата бала. Ал эми Мармара деңизине жакын жайгашкан Бурса шаары бир кездеги жаш империянын алгачкы борборлорунан болгон. Андыктан бул аймак жана президент зыярат кылган бул жай бүгүнкү Түркиянын тарыхында орду өзгөчө. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын 4-сү бүгүн жыйынтыкталуу алдында турат. Келечектен келечекке биргебиз деген ураан астында уюштурулган мелдештерге 102 өлкөдөн 3000ден ашык спортчу катышты. Амантур Шергазиев, Бекжан Токтосунов, Эсентура Бакеев, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.